Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүнкү ноокаттагы жылкы базарды тартууну биз баштадык. Сиздер менен Универсал базар YouTube каналы болмокчу. Бүгүнкү чыгарылышта эфирдин алып баруучусу мен, Сайдулла Рустамов. Реклама үчүн телефон номерлери сөзсүз түрдө экран бетине жайгаштырабыз. Бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге ноокаттагы сатууга чыгып жаткан аттардын бааларын билебиз. Сиздер чыгарылыштар жаккан болсо, сөзсүз түрдө класс деген белгини басасыздар. Мен анда минги аттардан баштасам. Так, кайсыл аттан баштасам экен? Ак боз атты билеличи. Кандай, жашы кандай бунун? Жашы жаңасы. О, чекчейет го. Жашы жаңасы. Бою канча чыгат? Бою точно билбейм. Точно билбейсиңер. Кай жердин аты? Тиги менин аты, өзгөнүн аты. Өзгөндүн. Үйүрү барбы? Үйүрү жок. Үйүрү жок. Улакка чаптыңар? Булака бир эки эле салдык, башка салдык. Пока жаш экен да азыр, а? Пока жаш. Баасы канча, жакыны келиштирип? Баасы, келишкен баасы 200 миңге бүтөт. 200 миңге бүтөт экен. Аттын сынында сөз жок. Чындыгында кашка убактарда келишкен ат экен. Телефон номерди айтайлыбы? Телефон номери 74 менен 0774 менен 10 10 10 53. 10 10 53 номерине байланышка чыгасыздар. Мына ушундай. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Мына жакшы, базарыңарды берсин. О, андан кийин дагы бир аттардын сынында сөз жоктун чындыгында. Ассаламу алейкум. Таксыр, бул таксыр, ат базардагы аттардын көбүн сындап алып минип турган кез экен азыр. Пока жооп берген жок. Атты канча дедиңиз? Жок, канча дедиңиз баасын? 160 000. Жашы кандай экен бунун? Канча? 3 жасы. Оштун аты экен, туугандар, Оштон келдик дейт. Номерди калтырайлы, айтыңызчы. 0554 менен 19 19 30 73 номеринен байланышка чыгасыздар. Аттын баасы чындыгында өтө жөндүү айтылды. 1850 доллардын тегереги, туугандар. Ал 160 миң. Мына ушундай. Тор атты канча дедиңиз, таксыр? Я, ээси жокпу? Ээси жок экен. Ассаламу алейкум. Жакшысызбы, ака? Иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Аттын жашы канчада? 8де. 8 жашар. Кайсыл жердин аты? Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан келдиңизби? Өзүңүз да Жалал Абадтан келдиңиз? Жок, ат Жалал Абад. Ат Жалал Абадтан келген. Улакка чаптыңыздарбы? Улагы бар. Көкүрөктөрү келишкен. Үйүрүчү, үйүрү? Үйүрү дагы бар. Үйүрү. Бою канча чыгат? Жак 60. 1.60 чыгат, а? Жакшы. Баасы канча эми? Карабайыр. 160 кеми бар деп атат. 160 миң. Бул дагы 160 миң. Бул дагы 1870, 1850 доллардын тегереги. Телефон номерди калтырайлы. 71 менен 0771 менен 15 15 78 78 89. 89 номерине байланышка чыгасыздар. Жаныбар, зардасы күчтүү окшойт, а? Күчтүү. Жакшы, соодаңызды берсин. Соодаңызга береке. Базарыңызды берсин, айдай бериңиз. Ушул ат баа болуп атабы? Канчага бербей атат? 70. Канча? 75 кылды. 75 миңге мынеке. Жашы кандай бунуку? 8 жаш. 8 жаш, 75 миңге. Кайсы канал? Универсал базары. Соодаңыздар берсин. Канчага чыкты? 75ке. Мына ушундай. Базарыңыздар берсин, а? Бүгүн сатылып кеткен бул ат. 8 жашар ат экен. Оп. Аттын баасы канча эке? 150 миң. Жашы кандай бунун? 7 жашар. Номер калтырып коелу. Бери кайдан? 8 жашар дедиңиз, а? Иши бар. Улагы, үйрү. Бардыгы бар экен, туугандар. Универсал экен, кашкасы да өтө келишкен. Телефон номери айтыңыз, путу колун бир көрөлү. Таза путу колу. Жоош бармаганга? Жоош. Бармаганга жоош. Номерди айтыңыз анда. 0772 менен 81 30. 14. Ушул номерге байланышка чыгасыздар. Базарыңызды берсин, соодаңызды берсин, ака. Так, туугандар, бүгүнкү жазга маал уже ишке кошко ат издегендер өтө көп болсо керек. Ошол замандын, мезгилдин талабына ылайык аттарды дагы өтө көп тартканга аракет кылайын. Үкө, аттын баасы канча сеники? 150 000. Жашы кандай мунун? Жазгы 6 жашар. Номер калтырайлыбы? Билбейсиңби? Өтө жакшы. Номерди билбегенге, бербегенге кыстоо жок. Аттын жашы канча, үкө? А, билбейсиңерби? Баасы канча деди? 150 дедиби, а? Жакшы, айдай бер. Дагы бир эми ээси жоктор көбүрөөк болот. Негизи атты минип тур деп жаш балдарга миндирип, өздөрү чекеде тургандар өтө көп болот. О, зардасы күчтүү го мунун. Секириштери. Талпынат го, талпынат. Эй, а менин. Өзүң баладай. А, эмне тамаша бул? Шу, айланып ат алайын дедим эле. Кандай ат? Канча деп атасың? Ahmet aka, bir атты минип барып, тыйын бир анан кылыңыз. Эмне путка неме кийип алыпсыз го, сапожка, ысык болуп атса. Ошо үйгө. Таанайт экен бул, а? Мени. Мына көк атты билели, укам. Жашы кандай мунун? А, сен эмеспи? А, айдай бер анда. О, мына ат. Мына ат ама. Акчасын айтайын. Бери кайтыңчы, ака, бирөө. Атты бир көрөлүчү, айдаңчы бери. Мына таксыр аз клиент болот аткачы. Бул киши күн ысыкта сапожка кийип алып турупту мына. Аттын жашы канчада? 6 жаш. Каердин аты экен? Жалал Абадтан алып келдиңизби? Бүгүн. Келиши. Бою канча чыгат, бою? Бою канча чыгат? Баасы канча дедиңиз? 250 000. Кана, колуң кармабайсызбы? Жок, асмаз отурайын. Ат чындыгында чоң ат экен. Алып кетейин. Өтө жоон мындай. Али көшмар ат экен, а? 250 000. Доллар эсебинде болсо 3000, 103 200 доллардын тегереги болот. Телефон номери айтайлыбы бир? 777. 0777 менен 79. 79. 51 63. 51 63 номерине байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Ат өтө жоон жолпу келген күчүмдөк ат. Жалал Абадтан келсеңиз, универсал деген базарды көрчү белеңиз? Ошол менен. Ошол биз тартабыз. Жалал Абадтар негизи базарды көрүп, базарда соода өтө күчтүү болот экен деп келесиздер, а, көбүнчө, а? Ат өтө жоон жолпу. Базар канча баа берди? Эми келдик. Эми келдиңиздер. Ама атты бастырышы күчтүү го мына кишинин. Турат экен бирок. Жакшы, улантайлы, достор. Улантайлы, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге Канча деп сындуураак атасың атты? сындуураак аттарды көбүрөөк тартканга аракет кылайлы. Үкө, аттын баасын билесиңби? Канча баасы? 130 000 кем бар. Жашы кандай бунун? Жазда 5ке чыгат. Номер калтырып коелубу? 0777. Молодец, 0777. 39 84 13. 39 84 13 номерине байланышка чыгасыздар. Мына ушундай. Мынанда кара кашка, бул дагы өтө сындуу ат экен. Аттын баасы канча экен? 200 000 экен бар. Жашы кандай бунун, ака? 7 жашар. Аттын зардасы башкача го, мына кулактары дагы тик көтөрүп. Түзүк, түзүк, түзүк. Номер калтырайлыбы? Номерди. Жокпу? Жакшы. Жакшы ат экен бирок. Баа болтабы дейм, а? Кызыккандар барбы? Сурагандар барбы, ука? А, эми келдиңерби? Онда соодаңарды берсин, а? Сизден бат? Жок. Ак боз ат. Ука, аттын баасын билесиңби? 250 миң. Жашы кандай бунун? 8 жашар. Кайсы жердин аты? Кайсы жердин аты? А, ноокаттык, а? Номер калтырайлыбы? 72 менен. 0772 менен 75 75 55 60. 55 64 номерине байланыша чыгасыздар. Жакшы ат экен. Жоон жолпу келген ат экен. Үйүргө да кое турган ат экен, туугандар. Таксыр. Аттын жашы канча да? Майли. Мына аттын баасын айттык бекен? Аттын баасын айттыкпы? Жашы кандай экен бунун? Жазга жаңасы. Жазга жаңасы. Азыр бышты экен да эсеп, а? Баасы канча эми? 150 миң кеми бар. Телефон номерин айтайлы, туугандар. Мындай келечекте боло турган ат дагы, бул чоңойсо да керек, жакшы багы болсо. Чабып көрдүңөрбү быйыл, а? Быйыл чаптыңарбы? Чабыпсыңар, а? Буту колу бирок таза экен, а? Буту колу таза. 150 миң кеми бар. Номериңизди айтыңыз эми. 0777 менен 10 98 98 номерине байланышка чыгасыздар. Аттын сынында сөз жок. Кайсы? Мына жигитин турганбы? Шапкача минип турган, а? Көрөлү, айдаң бер атты. Тай эмес, чоң эле ат экен го? Тай. А? Мына. Жашы кандай экен бунун? 2 жаш. 2 жаш. Канча? 2. 2 жаш кунанбы? Кунан, э. Өтө чоң аттай го бирок, а? Эми үйрөнүп турган минип, а? Чоң атты баласы да. Баасы канча эми мунун? Баасы 350. 350 канча? 350. 350 миң. Номерди айтыңыз анда. Кызыккандар үчүн. Айтылыш керек, а? 57. 0552 менен 50 50 15 15 14, а? Мына ушундай. Мына тору бул өспүрүм экен. Ээсинин айтымына караганда 2 жаш кунан. Жазга бышты. Жазга 3кө. Жазга 3. Жакшы. Ака, торат баа болду абы? Мына торатты канча дедиңиз сиз? Атты канча дедиңиз? 200 миң. Жашы кандай экен мунун? Мындай басымдар өтө өзгөчө экен, а? Нарактан жана баштарын тик көтөрүп басып келгенде башка атка бурулуп кеттик. Бир көрбөйлү бастырып. Зардасы бар экен. Болду, кайта бериң, кайта бериң. Баасы 200 миң экен. Номерди айтайлыбы? Телефон номерди айтайлыбы? 73 менен 20 20 80 86. Аттын путу колу таза, туугандар. Тик туяктар. Такага туруштары жакшыбы? Жакшы. Соодаңызды берсин. Мынау күрөң кашка баа болду абы? Ушул баа болду абы? Канчага келди экен? 185. 185. Берме. Бербей атат. Жашы кандай экен ака бунун? Бахар 3 жашар. Жазга бышты экен да. Мында баасы кызып атат экен. О, туура айтты. Жазга бышты да. 3 жашар. Жазга бышты болот. 3 жашар. Жазга бышты дейт, 3 жашар дүкам. Бою канча, кандай чыгат бунун? 1.65. 1.70 чыгат. Дүкам, бир нарак бери кайдачы, бир көрөлү. Атты бир көрөлүчү, нарак бери кайдачы. Мен түшүнбөй калдым арада. Кочкор тумшук бул алеке породасы эми өзгөчө экен, а бунун, а? Болду, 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 ука. 100 болду, болду, укам. Содан бузасыңар азыр. Сода болду. 90га бересиңби? Содасы кызып атат, содасы кызып атат. Атты канча дедиңер? 230 де. 230. 190 миңге чыкты баасы. Разысы 90га берейин. 190 миңге чыкты баасы. Канчага сурадыңыз? 71 000. Жашы кандай ака бунун? 3 жашар. Мына эки өспүрүмдөрбү? Жашы кандай бунун? Полторашкалар. Одулободон бир полторашкалар чыгат экен бүгүнкү чыгарылышта. Канча эми булардын баалары? 200 миңден кеми бар. 200 миңден кеми бар экен. Өспүрүмдөр. Өспүрүмдөр. Төвөсүнөн келип, төвөдөн келип калдым, машинада кармаган экенсиң. Салдым, жаппа кылдым дагы, бирөө келбеди. Досум, сен жакшы? Тынчсыңбы? Нимасini yozib qo'y. Эмнесин? Номер. Ha. Айтыңчы гана телефон номерди. 0552 19 23 07. Ha. Булар эми породалар кандай эми булардын? Породасы Орловский менен чачышкан. 10 килоге. Аралашып өткөн тең бияк, а? Көкүрөктөр дагы көнөн экен, а? Баягы мынабыз сал тяжелый вестен болбой кийин бар. Жок. Куттар алгы чоң чоң болуп. Мындайдан эмес. Мынаңыздын немеси башкача, шырымы. Кара. Баа болтабы бул? Баа болтабы? Мынанысы 130 кылды. 130 миңге бербедиңиз. Өтө жакшы. Мындан да дагы бир күчтүү ат турат. Кудурат ака, бери караң эми. Аттын жашы кандай бунун? Жаш бышты, 3 жашар. Бышты. Бышты. Баасы канча эми жакыны? Жакын 250. 250 миң. Номерди айтыңыз эми. 71 менен. 71 менен. 77 30. 77 30 30 номерине байланыша чыгасыздар. Жаттай турган ам болуп калдым өзү телефон номердичи. Эстен чыгып калат да. Жакшы. Мында, туугандар, сындуу аттардын бири, менимче, бир жаш тай болсо керек. Ээсинен сурап билели. Ассаламу алейкум, ака. Аттын жашы кандай бунун? Жазгы 2. Жазга 2, азыр полторашка. Мунун эми породасы кандай? Кайсыл жактан келип калды? Ростовдон келген тагы. Ростовдон келген, Россиядан келиптир да. Породасы тууралуу толук маалымат билбейсиз, а? Жок. Азыркы эле бою 1,60тан жогору чыгат, туугандар. Минип көрдүңүздөрбү? Минги. Минги. 204 болмуш. Баасын айтыңыз эми, жакынын бир келиштирип. 254. 250 миң кеми бар. Чындыгында ат тай. Бул буденныйга окшоп атат. Буденныйга да окшоп атат. Абраз ака, ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Сизби? Жүрөсүзбү? Тай Ростовдон келсе, буденный да. Буденный. Мойну, баштары буденный. 250 миң. Чындыгында. Номер калтырайлы, ака. 78. 0778 менен 89 89 86. 86 19 номерине байланыша чыгасыздар. Кайсыл жердин аты, ака? Календик. Жакшы. Аттын сынында. Жакшысыңбы? Тамашаларды өткөрүп алдыңбы? Арткы көрүнүшүнөн дагы бир көрсөтүп коеюн. Көрдүңүздөрбү? Мындан дагы бир өспүрүм турат. Жашы канчада, ука? Жашы канчада? Полторашка, 1,5 жашар. О. Кашка бери башын бери буруп койчу. Чындыгында өтө чоң ат буудай. Ука, баасы канча эми мунун? Болду, кел, кирбей. Мен мынау кара өспүрүмдүн баасына күбө болоюн деп келгенмин. Я, бунун баасы канча, ука? 400 дейт. 400 миң. 400 миң. Породасы точный канча, кандай деп айтылат эми мунун? Билесиз? Породасы кандай деп айтылат? Европа деди. Эмне деди да? Европа дедиби? Номер калтырайлыбы? О, Кайсы киши? Бирок келесизби? Эми өзү ээси. Келди жаныма. Толук маалымат бериңчи, бул алыстан көрүп сурасам, 1,5 шар деди да. Кайда? Украинский бу. Украинадан. Европа аралаш да. Европа аралаш. Атасы. Ошондо 400 кеми бар деп турабы. 400 000 кеми бар. Кайсыл жердин тайы бул эми? Кайсыл жер? Азыр Кара Ташта. Кара Ташта. Келелиндеби? Ооба. Жакшы. Улук мырзанын тайлары эмеспи? Я жок. Нурлан эле мырзанын. Нурлан мырзанын эле дең. Номерди айтыңыз анда. 72 менен. 0772 менен. 17 08 72. 17 08 72. Өтө жакшы. Кличкасы Каракуш. Каракуш кличкасы. Минги экен, а? Жок. А, минги эмеспи? Балдар ордуда минген атак жол. Жүгөн салып коесуздарбы деген? Жүгөн салынат да. Үйрөтүп коесуздар, а? Жакшы. Баасы 400 000. Кеми бар. Бул дагы өспүрүм окшойт, а? Ушул баа болуп атат менимче. Жашы кандай бунун? Билбейсизби? Бир сурап коюңчу. Жазгы 3. Жазга 3 канчага бербей атат? 150 deyapmiz. 250 миң. 250 миң кеми бар экен. Мында бир тору минги кирди, туугандар. Азыр бир жанына өтүп, ээсинен толугураак маалымат алайлы. Сал кечирээк келдиңиз окшойт, а, базарга? Аттын жашы канчада экен, бир көрөлүчү. 2 жаш. Канча? 2 жаш. 2 жаш. Бул бүгүнкү чыгарылышта 2 жаш кунандар өтө көп кирген, бирок бойлор өтө бийик. Бою канча чыгат чамада? Кайсыл жердин аты экен бул? Оштон алып келдиңизби? Баасы канча эми жакыны? 250 миң. Көрдүңүздөрбү? 250 миң. Бүгүнкү чыгарылыш ушу менен соңуна чыкты. Сиздерге биз минги аттарды, арзаныраак аттарды көбүрөөк тартканга аракет кылдык. Андан соң кымбатыраак өспүрүм тайларды дагы көбүрөөк тартканга аракет кылып көрсөтүп өттүк, туугандар. Чыгарылыш жаккан болсо, класс деген белгини басасыздар. Бүгүнкү чыгарылышта ушун менен соңуна чыкты.